Koç, Urmatsa Tarva, Angime. Almavaqtın baş çağındağı kelle jayıl öskün bağıtın tübündeki sürüdü ısıqtan köynökünün bürmösünü ulam kötürü jelpinip koyup oturgan ine dasturqunğa koyulgan ısıq nandın jıtına mağdıray közün cuma. Oh, jıtıngdan ay, nandın jıtında jıt parpı dünedi. Dip, azrile gelini tandırdan üzüp gelgen nandı qarap. Dasturqundu jayılgan nandardın çetinde durgan tokoştu kolunu alıp öptü da beşinesine tekizip jatıp tokoş turalı ötkene esine tüşüp kettin. Gelini de daima özünü okşap, nandın boş aralıklarına uşintip tokoş çarmaştıra koyat. Ene de uşintçü. Baldarı may tokoş de balışkan. Daima tokoştu görgündü, oşol gündür göz altından sözsüz ödödü. 1990 yıldar. Jaz menin jaydın ortası ar mezgile. El arasında uççuluğu öküm sürüp, baldarı bar joktor aylası altı getip, kara kursaktın azabı kıynağın uçurile. Жер-жерлерде эбегейсиз эмгек менен бүткөн чарбалар тым-тыракай болуп тытылып, бузулуп, жарылып, алганы алып, жутканы жутуп бүтүп, жок дегенде төрт туягы жок карапайым эл тамайланган топудай жери менен калган эмес эле. Оо, ал жылдар канча адамдын өзөгүн үздүгө. Телегей тегиз жашап келе жаткан жандар оозунан ашын алдыргандай эле эмне кыларын биле алышпай маң болгону канча. Жоромолдуу сөздөр көп эл арасында. Кимисине ишин эрин билбеген чочуркуу да жок эмес эле. Көрсө, ошондон баштап бири-бирине ишенбегендик пайда болуп, ыйман, ынсап кача баштаганы, өзүм өлбөсөм болду жашоону пайда кылган экен да. Өзгө мөчнөкүл тартып, жакын ырак менен мамиле үзүлүп, тууганчылыктын да баркы кетип, жаатташкан канча. Кыскасы, адам адамдыгын ошол жылдардан жоготуп баштаган айдан ачык. Деп койду эне ушуларга ынангандай баш экей. Эне ал мезгилде жаш курагы. Иштеп ишке, күлүп күлкүгө тойбой турган убагында жонунан жокчулук ныгыра басып, кара курсактан башканы ойлобогон күндөр балдарынын зарга тиктегендери сай сөөгүн сыздатчу. Албетте аштыктан. Курсагы ток болсо кетмек ойношуп, минтибаны жалдырап тиктешпей. Айыл арасында таш тегирмени барлар болчу. Чамасы барлар гана куруп алышып элдин буудайын тартып, нанга, унга зарыкпагандар ошолор эле. Ошол тегирмендердин бирине барып, бир кочуш болсо да ун сурамак болуп барарын барып, эмне кыларын билбей туруп калды. Ун жок, таптакыр жок. Унуң жок бу буудайчы, деп кантип эле жок болсун дегендей караган тегирменчи. Жок, жер караган келин баса берерде, токтой тур, мынаны карагын. Ушул жердегинин берейин башка жок да. Тегирмендеги тартылып жаткан унун чаңынан топтолуп калган тозоңду көрсөтүп, нан кылса болобу? Өткөндө сага окшоп бирөө алып кеткен. Алайынан да. Ун деп алып келгенин жуурса, кара көк камыр болуп, аны бир топко карап отурду. Бул эми кандай нан болот деген жагдай эле. Эмнеси болсо да бышырайын деп, очокко от жакты да, эки муштай камырды жалпайта таптап, эптеп, катырманан кылды. Нанга окшоду бир аз. Балдары көз үзбөй карап отурушкан. Мына наныбыз бышты. Биринчи бышканынан бир сындырымдан балдарына берип, өзү бир тиштеп оозуна салды. Нан. Нан же ылай эмес, же ундай эмес, башкача эле таам. Жутпайын десе курсак ач, жутайын десе ары кетпей жатып араңдан араң. Чоң баласы бир тиштеп унчукпады. Ойлуу гана апасын карап коюп. Ал эми кичинекей. Апа, апа, ылай нан. Бирок жеп жатты. Көзүнөн буурчактаган жаштар кулап, эрдин тиштей жүзүн ары урган ошондогу эненин акыбалын айтып өтө кыйын. Ошол күнү ылайынан же укташкан. Мектептин мугалимдерине айлыгын акчалай бербей, бир туруп эле керексиз кездемелерди же ичимдиктерди беришип, ансыз деле айласы алты кетип тургандарды шоруну курутуп, таш тиштетип жатышкан. Ошонун сыгарындай бир айлыгына мугалимдер катарында ал дагы самын алды. Ал басқа айла жок. Бир деке кылып эптегиле деген жооп алышты суроолоруна. Самын. Дайын эле да. Кир кокуң жуулат, бирок жей албайсың да. Эптегендери ары көтөрүп, бери көтөрүп, айырбаштап тиричилик кылышты да. Самындарынан баштыгына салып алып, үймө-үй баш багып,
Samın gerek emes be? Dep jürgön gündörünün birinde tegirmeni var bir üyge girip kaldı. Tandırdan emile üzülgön ısık nandın cıtı köödönün götürüp çöverdi. Ah cıtından ay! Degeninde bilbe kaldı. Gel! Dep gülüp oturlay baskan orta yaştağı tegirmeçinin ayalı. Danlı cıtın aydasın mı? Oho deyce, danlı cıtında cıt var bu dünyada. Ayt ba. Samın alası mı? Nağın kalmaştırınız çı? Koy çı, nağın kalmaştırgan bol çöyle. Uşintip yaşap kaldık. Aylık orduna samın berip salıştı. Kanç alsanız meyle, bir nam berseniz bolat. Samının bar, gerek emez. Aylasız caldırağın gelindin jaş dolgun gözlerin karap, makul. Bunanı bereyin. Dep, sevet tolu nanlı çetindeki kişinekeyi tokoştu alıp uzattı. Süyünüp anan tokoştu göre sumsaya düşkün gelin baştığını açıp, orduna samından alınız, dedi. Al samalayın, dep ek samında aldı da arı bastı. O şentip, o şol günü bir tokoç, bir koçuş gürüştüğü oluşkan. Daima tokoştu görgünde isteydi. Gün de görse, gün de isteydi.